Ушинтип сайтка киргенде реклама чыгып калат, муну күткөндөн кийин өзү өчөт да. Ал эми астындагы, вот, үчүнчүнү бассак, ортосундагын бассаңар и үстүнөн биринчисин басып, мына товарларды көрүп аласыңар. Бул магазин мына С белгиси менен белгиленип турат. Бул 100% текшерүүдөн өткөн, высший де турат да. Молниянын сүрөтү турган, бул БАД жеткирип берет. Фиолетовый дагы, бул товар сайт аркылуу текшерилген. Үстүндө 100% деп турат, бул 100% товар сатылган, 95% булардын жеткирүүсү БАД дегенди түшүндүрөт. Астында 97 деп турган, 97% товар сатылган. Ал эми астында 11% деп турган да бар, 11% эле товар сатылган, 90%, ой, 98% жеткирүү БАД деп турат булар. Анткени магазиндер да жаңы ачылышы мүмкүн. Дагы мындай экинчисин бассаңар дагы, проверкадан өткөн товарларды чыгарып берет. Үчүнчүсү болсо, бул только фабрикадагы товарлар. Бул фабрикалар да сайт аркылуу текшерилген. Молния турса, бул БАД жеткирип берет бул фабрикалар. Фиолетовый менен болуп турса, бул товарлардын сертификаттары бар, качестволору жакшы, коркпой заказ берсеңер болот да. Ушинтип фабрикадан товар алам десеңер, фабриканын өзүн басып эле, любой жеринен кирип эле, ичине кирсеңер, өздөрүнүн товарларын силерге сунуштайт. Мынакей, кирдик, мынакей, өздөрүнүн ушундай фабрикалар ушундай товарларды чыгарат. Силерде эки вариант бар: поставщиктен алгыңар келеби ортомчу болуп же болбосо фабрикадан алгыңар келеби? Эки вариант бар, ошону тандап заказ берсеңер болот.